18 stansiya radio qo'yiladi deydi. Şu radio antennası, kabellerini ko'tarib boratamiz. Har bir jumushning o'zining qiyinchiligi bor deganda bizning jumushdagi shunday. Qiyin jumushlardan biri jam bo'lsa dag'im olib chiqish kerak, solib chiqamiz. Şu kabellerini ko'tarib boratamiz. Injenerlar kelib qo'yishadi. Передатчиктери, антенна кабелдерин алып баратабыз. 15-20 кг чыгат азыр, жеңил эле бул. Бирок болот кыштын күндөрүндө 30 кг чейин көтөрүп чыккан күндөр болот карда. Техника чыга албайт. Кыштын күндө жөө чыгып калат. Ошондо 30 кг чейин көтөрүп чыккан күндөр болот. Антенналар, багы радио толкундарын таркатып берүүчү жабдуулардын антеннасын орнотту. Анткени биз бүгүнкү күндө радио берүүнү квант эфир передачи аркылуу жүргүзөбүз. 102-3 толкунунда радио берүү тесттик режимде берилет. Бул биринчи республиканскийди, багы бул КТРК жана НАС и РПОнун адистери менен биргеликте тесттик режимде баягы кандай саппатта кетет, угарман кандай кабыл алат. Анан ошондой эле таркатып берүүчү биз азыркы күндө бул РРС 38 станциясында турабыз. Бул РРС 38 станциясынан Кызыл Кыя шаары, Ноокат районунун Көк Жарай айыл өкмөтү, ошондой эле Үч Коргон айыл өкмөтү, Кадам Жарай районуна караштуу ушул айыл аймагынын жашоочулары радио берүүлөрү менен камсыз болот ушул жерден. Бүгүнкү күндө тесттик текшерүү жүрүп атат азыр. Куда каласа коюлуп калсак, тургундар таза үн менен камсыз болуп калат. Азыр биз коюп беребиз, азыр коюп беребиз. Агентство связи баягы айыл аймактарынан текшерүү иштерин жүргүзүшөт. РПО, РМТР, ОТРК кызматкерлери менен биргеликте иш алып барып атабыз жыштыктар боюнча. Бул Кадам Жарай районунун Чабай айылына караштуу биз ал жакта РРС-терибиз бар. РРС-тер бар. Ошол жерден өлчөмдөрдү жүргүзүп келишти. То есть передатчиктерди коебуз деп атышат. Эми биз ошол жыштык боюнча биз сапатын текшерип, Өзбекстандан помеха болобу, болбойбу, ошол нерселерди текшерип атабыз. Ушул аппарат менен жыштык текшеребиз. Ал жактан азыр специалисттер бар, радиону өчүрүп жандырат. Ошонун негизинде ошо сапаты кандай жүрүп атат, звук кандай кетип атат, сигналдар кандай кетип атат, ошого карап биз жыйынтык чыгарабыз.